Ассалому алейкумдар, зымлеон сүйүүчүлөр. Мен Жумашев Бактыбек, Кемдин районунан, Кайыңды айылынан. Бул тракторду 2023-жылы алгам, февраль айында. Буюрса, трактор жакшы иштеп атат. Бүгүн ушул майларын алмаштырып, анан астыңкы жаңы дөңгөлөк алдык, редуктор салдык. Буюрса, трактор жакшы, бузулбай иштеп атат, кудайга шүгүр. Балдар баары оперативно иштеп атат, баары жакшы, айтканда убагы менен болуп атат. Кудай буюрса, жакшы. Азыр эми майын которуп алып, анан кемимди көздөй жөнөйм. Эми азыр дөңгөлөктөр ичке болчу. Ал жер айдоодо кичине бизге проблема жаратты, тракторго да кичине кыйынчылык болду, буксовать этип. Анан Бай дыйкан компаниясында ушундай сунуштар болду. Ошо биздин сунуштарды четке какпай, убагы менен эске алышып, азыр мына алдыңкы дөңгөлөк, чоң дөңгөлөктөрдү алып келип беришти дискасы менен, редуктор, грузиктер асты да ас болчу, грузиктен да алып келип беришти, төрттөн үчтү кошулуп. Кудай буюрса, эми айылга барып жер айдоодо сынайбыз эми. Бул тракторду 23-жылы айыл банкы тарабынан 6% менен 10%ын төлөп, трактор өзү залог болуп, ошо айыл банктан алганбыз, Бай дыйкан компаниясынан.